Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев Агахан трастынын маданият боюнча башкы директору Луис Монреал баштаган Агахан өнүктүрүү тармагынын өкүлдөрү менен жолукту. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Кыргызстан менен Агахан фондунун ортосундагы 20 жылдан ашуун убакыттан бери жүргүзүлүп келе жаткан эки тараптуу кызматташуунун натыйжалуулугун белгилешип, мындан ары да билим берүүнү, саламаттыкты сактоо жана инфраструктураны өнүктүрүүгө көмөк көрсөтүүгө багытталган долбоорлорду ишке ашыруу маселелерине токтолушту. Жолугушууда өзгөчө маданий мурастарды колдоо жана өнүктүрүү боюнча комплекстүү мамилелердин жүргүзүлүп жатканы айтылып, анын калыптанганы белгиленди. Ага байланыштуу жолугушуунун күн тартибинде Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу Мукаш Абдыраев атындагы Республикалык атайын музыкалык орто мектеп-интернатынын имаратын жакшыртуу, тагыраагы концерттик залын курууга багытталган долбоорлорду ишке ашыруу маселеси киргизилип, мындан аркы зарыл болгон иш-аракеттер талкууланды.